сүйүктүү кезитиңиз Супер Инфонун жаңы санында. Нурлан Насип эжейим көлөчүн чечип алып, мени тепкилегени эсинден кетпейт дейт. 5 мүнөт ичинде кооз чач жазалга жасоону үйрөнүп алыңыз. Руслан Акун, мен үчүн ийгилик кымбат машина, үй эмес, ийгилигим жеке бактым. Кызганычтан улам күйөөсүнүн ойношун бычактаган келин камакка алынды. Назира Токонова гүлдесте берип, сүйүүсүн арнаган кыздан араң кутулган. Шишкебек кана ачып, күнүгө 10 000 сомдон ашык киреше табууга болот. Гезитти сык кесимде окуп, ырахат алыңыз.